Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, сатууда туугандар. Мына ушул кашка кулун бар экен. Азыр кашка кулундун маалыматын алайлы, каяктан келген, кандай порода, эмне болгон жылкы экен, сурап берели. Тынар, ушу кулунуң боюнча бир маалымат бер. Канча айлык, каяктан келди, теги кандай дегендей. Бул 7 айлык болуп калды. Чүйдөн келген. Чүйдөн келген бул, э? Атасы Данчак, энеси Бидон деп келген маалымат. Атасы Данчак, энеси Буденный. Сору жакта. Сорулары жакшы экен. Жаныбар. Чү. Арка жактары. Бияка бурчу, көкүрөктөрүнө көрсөтүп коелу тайын. Болуп токтоптур, э? Көкүрөктөрү да жакшы экен, туугандар. Төрт казыгы, төрт буту, туяктары, баардыгы, ден соолуктары жакшы экен, туугандар. Тайдын сын сыпаты, бойлору да бийик. Бир айлантып көрсөтөйүн. Жаныбар. Азыр баасын сурап беребиз, туугандар. Дареги Аксыда, Кош-Төбө деген айылында. Тынарбек, акчасы канча бул тайыңын? 80 000. 80 000. Кеми барбы? Кеми болот. Жаныбар. 80 000 экен, туугандар. Кеми бар экен тайдын. Кимге жаккан болсо, номерлер жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Чү.